Oyun башталганда көчмөндөр оюндарын ким жаш керек деп балдар демилиге көтөрүп калды. Анан ал жерде катчылыкта да иштеп калдым. Ошол жерде кичине ырларымды балдарга окуп берип мурда жазган. Анан балдар өздөрү сурап калышты. Улам аке, сиз ыр жазат экенсиз, биртке өзүңүз буга мындайча айтканда сүңгүп кирип калдыңыз. Оюндардын тарыхтарын аралашып атасыз. Ушул дем күч менен бир гимн жазып көрбөйсүзбү деп. Анан ошондо алып бул гимнди баштагам, жазып. Анан ал кезде гимндин тексти даяр болгон менен чукул болуп калып, оюндар биз музыкасын жазганга жетишпей калды да. Анан ошойдон ал гимн тексти калган. 2016-жылы быйыл кайра ал маселе көтөрүлгөндө мен текст бар деп бердим. Ошо менен бул гимнге эмилеген ушул бүт ачылыш жабышын музыкаларды иштеп чыккан композитор жүктөштү, ал музыкасын жазды. Ошо менен бул гимн жаралды да. Мен айтар элем, чындап алганда баягы бизде залкар жазуучуларыбыз бар, залкар композиторубуз, алар деле тартып неметсек болот. Бул кичине биринчиден каражаттын аздыгы. Анан мен ойлойм да, эмне үчүн биз өзүбүз жаза албайбыз? Бул жерде ушул 2014-төн баштап мен ар бир оюндун тарыхы, ар бир оюндун маданияты, кырчындагы мисалы үчүн өзүбүз жазып, ошонун баарын эпостардан казып чыгып аткандан кийин чындап алганда биздин деле рухубуз ошого журулушуп калгандан кийин жаман болгон жок деп ойлойм да.